Уламалар, имам Мужахид деген бар, муфассир болгон. Ушу имам Мужахид айтат: «Улайка хумул варисун» дегени дейт. Пайгамбарыбыздын хадисин айтат. Пайгамбарыбыз айтат: ар бир жанга, ар бир адамга бейиште бир орун, тозокто бир орун дайындалат экен ар кимибизге. Азыр биздин бейиште бир ордубуз бар, тозокто бир ордубуз бар. Ар бир жаралган адамдын, момундардын. Демек, бейиши боло тургандардын бейиште жайы болот. Бу дүйнөдө бейиши амалын кылган адамдар үчүн Кудайга моюн сунуп, мындай сыпаттарга ээ болгон момундар үчүнчү тозоктогу жайы жок боло берет экен. Урап тозоктогу бөлүнгөн жайы. Ыймандуу адам ыйманы күчөп, Кудайга моюн сунуп амал кыла баштаган сайын, ал бузулуп, тозоктогу жайы жоголот экен, бейиштеги жайы келет. А жанагы тозоку боло турган кудай безерлердин, капырлардын, ыймансыздардын бейиштеги жайын ыймандууларга бөлүп берет экен амалына жараша. Ошон үчүн «Улаика хумул варисун» дейт. Алар бейиштеги жана тозокко кетип калгандардын, тозокко киришүүлөрдүн бейиштеги калган жары мурас калып калат дейт. Чыныгы момун адамдар, «Улаика хумул варисун» деген ошол болот дейт. Булар мураскор болот. Бу дүйнөдө дагы Кудайдын берген неаматын алып, мураскор болот, акыретте дагы бейишке барып, мураскор болот экен.